Matraimov UKMK'da 6 saatte surak verdi. Hadi yok dur. Жирма тогузунчу ноябрда мамлекеттик бажы кызматынын төрагасынын мурдагы орун басары Райымбек Матраимов күйөө катары суракка чакырылды. Белгилүү болгондой ал УКМКга саат 2:00 сурак берүү үчүн кирип кечки саат 7:45 чыккан. Сыртта күтүп турган журналисттерге эч кандай комментарий бербестен Lexus 570 үлгүсүндөгү автоунаага түшүп кеткен. УКМКдан билдиргендей ал журналисттик иликтөөдө жарыяланган бардык жагдайлар боюнча суралат. Маалыматка ылайык Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 39-чу жана 130-чу беренесинин 1-чи бөлүгү боюнча кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү рестерине катталган журналисттик иликтөөнүн материалдары боюнча сотко чейинки териштирүүлөрдүн алкагында ведомствоаралык тергөө тобу тарабынан тергөө иш-чаралары уланууда. Жака согуп сулата чапты. Алтынбек Мамашев каршылашын нокаутка кетирген. Кыргызстандык мушкер Казакстандык каршылашын биринчи раундда техникалык нокаут менен жеңип алды. Беттеш Казакстанда өтүп жатат. Кыргызстандык мушкер Алтынбек Мамашев Казакстанда өтүп жаткан АК-102 турнирінде каршылашын нокаутка кетирди. Мушкерлердин беттешинин видеосу аталган уюмдун Instagram баракчасына жарыяланды. Кадырдан Мамашев Казакстандык мушкер Гойты Дазаевди жаака согуп сулата чапканын көрүүгө болот. Ал каршылашын биринчи раундда техникалык нокаут менен жеңген. Белгилей кетсек, буга чейин Тайсон Кайман аты менен таанымал кыргызстандык мушкер Канат Келдибеков АК спорттук уюм менен келишим түзгөнү белгилүү болгон. Ал ноябрда өтө турган бүгүнкү турнирге катышарын менеджери Марат Бекмуратов билдирген болчу.